Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар, туугандар. Москабар бүгүн кайрадан эле Москва Ситидебиз, туугандар. Өткөнкү видеолорубузда Москва Ситинин 92-этажына сиздерге эки билет алып беребиз дегенбиз. Ошол видеобуз эгерде 1000 лайк алган болсо, тилекке каршы, 1000 лайкка жете элек, ага дагы где-то 60тай лайк жетпей калган. Ошондуктан сиздерден сураныч, азыр ссылкага, описанияга ссылканы коюп коебуз. Ошол ссылкага кирип, 60 лайкты толтуралы, 1000 лайк болсун, эки билетти ошол 92-этажга сиздерге алып беребиз. Андан сырткары экинчи видеобуз теплоходдо Москва Ситиден баштап Москва реканы бойлой Кремльге чейин маршрутка эки билет алып беребиз дегенбиз. Ошол эки билетти да буюрса 2000 лайк болгон болсо алып беребиз деп айткан элек. Ал дагы где-то 600дөй лайкка жетпей калды, 600 лайкка. Ошого азыр анын дагы ссылкасын коюп коебуз. Колдон келсе, аны дагы колдоп, 2000 лайкты толук кылсак, эки билетти ошол теплоходко буюрса ойнотобуз. Анан ушул видеобуз азыр реклама кошпойбуз, рекламасы жок. Андыктан ушул видео менен бөлүшүп, туугандарга, жакындарга, группаларга бөлүшүп койсоңуздар болот. Ушул видеобуз 2000 лайк алган болсо, оюнду сразу баштайбыз. Ошол эки билет 92-этажга, эки билет теплоходко ойнотулат. Андыктан, туугандар, чамдаңыздар. Анан өзгөчө айта кетчү нерсе, 471 000 подписчиктин баарына бизден низкий поклон. Аман болуңуздар, бизди колдогонуңуздар үчүн чоң рахмат, туугандар. Бөтөн жерде дайыма жакшылыктарда жүрүңүздөр.